Madina şahrına 2 oktyabrda 1 kattам кетип атат. Бул каттамда 196 ажы буюрса учууда. Бул каттам туру Бишкектен Мадина шаарына конот. Толугу менен бизде 23 каттам бар, 23 рейс. Анан 14 рейси Мадинага, калган 9 рейси Жиддага учат. Быйылкы өзгөчөлүк ошол биринчи жолу бизде ушундай өзгөчөлүк болуп атат. Ажыларыбыз толугу менен Мадинага учуп, Жиддадан кайтышып, Жиддага учуп, Мадинадан кайтышат. Бул жерде кайра эле же Мадинадан Жиддага чейин 420 километр ошол каттамды жүрүшпөйт да. Ошол үчүн бир аз болсо да жеңил. Экинчи жагынан вакыт, берилген вакыт бизде 29 күн. 29, ашы барса 30 күн ажыларыбыз болуп кайтышат да. Мурда 45 күнгө чейин калчу ажыларыбыз. Азырет муфти могу форма жөнүндө айта кетесизби? Ажылардын кийип бараткан формасы жөнүндө. Ажылардын кийип бараткан формасы, форма бул штаттын формасы, бул биздин орнамент, калпак. Жана бул жерде Кыргызстан Кача 2012, бул жерде биздин желегибиз бар. Жана артында Кыргызстан деген жазуу сак, ушун менен өзгөчөлүк турат. Жөнөкөй ажылар бул жерде штаб деп жазылбайт. Кач коесуз? Кыргызстан ажы деп турат. Анан момундай ар бир ажыга момундай ID карточка жасалган. Өзүңүздөр көрүп тургандай мындай карточка. Бул карточкада аты жөнү, фамилиясы, жана штабтын башчысы, жана анын ошол Саудиядагы телефон номери жазылган. Жана анын номер паспорту и ар бир ажынын область боюнча анын жекече номери. То есть бул дагы алгачкы жолу болуп атат. Бардык 4500 ажыга ушундай карточка берилет. Себеби ал жерге баргандан кийин биздин паспорттарды алып коюшат. Паспорт жоголбош үчүн алып коюшат. Ошол могул карточка паспорттун ордуна. Ошондой эле ал жактагы төлөмдөр дагы баары төлөнгөн. Туура барып 2 саатка калбай, Мадинанын аэропортунда 2 саатка калбай туру мейманканага, гостиницага барып жайгашышат. Мурда болсо ажыларыбыз 10 саатка чейин аэропортто кармалышкан да. Бир аз баягы төлөмдөрдү төлөгүчө, акчаны алмаштыргыча, жана билетти алгыча очередность болуп туруп, кезекте көбүрөөк туруп калып ажыларыбыз дагы жоголгон кездери болгон. Аны тапкыча бир вакыт кеткен. Себеби бир группадан бир киши жоголуп, кем болуп калса, ал жерден автобусту жүргүзбөйт. Ошол үчүн бул да болсо батыраак биздин ажыларыбыз барып жылганга бир мүмкүнчүлүк болот.